Бишкектеги соода борборлорунун биринин жанында аялды эркек киши сабаган окуя боюнча сотко чейинки өндүрүш башталды. Буга чейин интернетте көчөдө эркек киши жанындагы аялды артынан кууп, башка көзгө койгулаган видео тараган. Аталган факты Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 266-беренесине ылайык кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттоого алынып, сотко чейинки өндүрүш башталды. Видеодогу аял менен эркек жубайлар экен. Тиешелүү тергөө иштери жүргүзүлүүдө деп айтылат билдирүүдө. Милициядан кошумча маалымат берилерин билдирди. Бишкекте Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнүн криминалдык милиция кызматынын жетекчисинин ордун басары кармалды. Маалыматка караганда, ал пара алып жаткан жеринен колго түшкөн. УКМКдан билдиргендей, райондук милициянын кызматкери бир нече жарандын үстүнөн акча урдады деген айыптоо менен жасалма арыз жаздырган. Арызды кароону токтотом деген доомат менен ал 80 000 сом талап кылган. Моралдык жана психологиялык жактан кысым көрсөткөн деп айтылат атайын кызматтын билдирүүсүндө. Жазык кодексинин 326-беренесинин 1-бөлүмүнө ылайык соттук өндүрүш ачылган. Милициянын майору 4-ноябрь күнү Көкжар айылында кармалган. Ошол учурда анын жанынан Макаров жана Калашников куралдарын угуа, бир нече кишинин паспорттору жана өтө жашыруун деген белгиси бар документ табылган. Сот чечими менен шектүү УКМКнын убактылуу кармоо жайына 2 айга киргизилди. УКМК тарабынан жүргүзүлүп жаткан ыкчам издөө иш-чараларынын алкагында жашыруун экстремисттик иштерди уюштурган. Түштүк аймагы боюнча Хизбут Тахрир ДУ лидери аталган чет өлкөлүк жарандын ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. 2021 жылдын 4-ноябрында Өзбекстан Республикасындагы Хизбут Тахрир ДУ ишмердүүлүгүн жүргүзүүнүн жооптуу адамы Кыргыз Республикасынын түштүк аймактарында Хизбут Тахрир түзүмдөрүн түзүү жана бекемдөө боюнча өзүнүн саналаштары менен жигердүү көмүскө иш-аракеттерди жүргүзүп жүргөн. Өзбекстан Республикасы тарабынан издөөгө алынган жаран Ош шаарынын аймагынан кармалды. Такталган боюнча кармалган адам жасалма документи менен Кыргыз Республикасынын аймагында жашырынып жүргөндүгү аныкталды. Топтолгон далилдердин негизинде кылмыш процессуалдык кодексинин 98-беренеси негизинде шектүү УКМКнын тергөө камак жайын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Борбордук шайлоо комиссиясынын расмий сайтындагы маалыматка караганда, шайлоо дайындалган күндөн тартып борбордук шайлоо комиссиясына мыйзам бузуулар боюнча 56 кайрылуу келип түштү. Арыз даттануулар арасында добуш сатып алууга аракет кылуу, мамлекеттик кызматкерлердин кайсы бир талапкерди сүрөмөлөгөнү, мектеп окуучуларын үгүт иштерине аралаштыруу сыяктуу кайрылуулар бар. Кыргызстанда парламенттик шайлоо 28 ноябрда өтөт. Жогорку кеңеш эми 90 депутаттан куралат. 5 жылдык мөөнөткө шайланат. 90 депутаттын 54-ü партиялык тизмеден 36-сы бир мандаттуу аймактардан шайланып келет. Ноябрдын башында Орус-Казак чегарасындагы Орусиянын фитосанитардык көзөмөл бекети 382 тонна жашылча жемишти жана кургатылган азыктарды артка кайтарды. Мекеме товарлар мыйзам бузуу менен кирип жатканын аныктаган. Ага ылайык товардын өндүрүлгөн өлкөсү Өзбекстан менен Тажикстандан тиешелүү фитосанитардык сертификаттардын жоктугу, жүзүм, курма, алма, мейиз, жаңгак жана ит мурунду Орусияга киргизбөөгө негиз бергени айтылды. Сентябрдан бери Орусия Кыргызстандан барган жалпы 1000 тоннадан ашуун азык-түлүктү артка кайтарган. Кыргызстан 2014 жылдан бери Орусия, Казакстан, Беларусь жана Армения менен чогуу Евразия экономикалык биримдигине мүчө. Созак районунда ооруканага сасык тумоо менен дарыланып жаткан жаш балдардын саны арбыды. Аларга балдар бөлүмүнөн орун жетпей, кошумча башка бөлүмдөргө жаткырылууда. Сасык тумоо күч алып ооруканага кезек күткөндөр көбөйдү. Деген менен дарыгерлер 10 ноябрга чейин эс алууга чыгып, ооруканада нөмөтчү кызматкерлер гана иш алып барууда. Ал арада медициналык жардам ала албаган жарандар регион телеканалына кайрылды. Созак райондук ооруканада кезек күткөндөр көп. Эс алуу күнүнө карабай ооруканага кайрылгандардын саны арбын. Алардын көпчүлүгү сасык тумоо менен жабыркаган жаш балдар. Неберелерим шамалдап ооруп калып доктурга келүүдүк. Неберелерим шамалдап дарыгерге алып келдим эле, кезек күтүп 1 сааттан бери турабыз. Дарыгерлерди көбөйтүш керек экен. Болбосо бул жерде күтүү олтуруу дагы ыңгайсыз экен. Жаш балдар ыйлап, чоңдорда айла жок күтүп турабыз. Отуруш кыйын болуп жатты. Биттасын больницага болду.
Үштасыны көрді. Сузак райондук ооруканасы күнүнө 30дан ашык жаш баланы кабыл алууда. Учурда балдар бөлүмүндө орун калбай. Кардиология жана хирургия бөлүмдөрүндө 65 жаш балдар дарыланууда. Негизи оорукана 346 орунду түзөп, анын ичинен балдар бөлүмү 25 бейтапка ылайыкталган. Алар грипптен осложнение тез эле берип атат. Тез эле өпкөсүнө өтүшүп калып атат. Бардыгы пневмония болуп калып атат. Ошону карабай Сузакта 60-тан ашу бала жатат. Сузак больницасында 60-тан ашу балдар жатат. Эми булар основном ушу элдерди чакырат элем, балдарын ысык соогуктан этият кылышыны. Азыр күз келгениге сразу ысык соогук кичине алмашып, балдар оору күчөйүп кетти ошон үчүн. Ошолорго Сасык тумоо күч алып жатканын айткан дарыгерлер аралыкты сактоо маанилүү экенин белгилешет. Себеби көбүнчө чоң кишилердин жаш балдарга жугуп жатканын айтышат. Азыркы күндө дем алыш болсо дагы дарыгерлерибиз өз ордунда иштеп атат. Ар бир бөлүмдөн бирден күзөттө дарыгер калган. 8-9 күндөр майрам болгонуна байланыштуу, эс алуу болгонуна байланыштуу. Учурда ооруканаларда нөөмөтчү дарыгерлер гана иштеп жатышат. Себеби медицина кызматкерлери 10 ноябрга чейин эс алууга чыгышкан. Деген менен буга нааразы болгон тургун регион телеканалына кайрылды. Анын айтымында 1 жаштан өтүп калган уулу ооруканада болгону менен 2 күндөн бери дарыгерлерден толук жардам ала албайт. Жүрөк кемтиги менен төрөлгөн наристе деми кысылып жандандыруу бөлүмүнө түшүп калган. Выходной болбош керек да, бул доктор деген кишиге 3 күн. Мен ошон кыжалат болгонум, жаш бала 13 айлык балага 2 сутка кислороддо жаткан бол билбейм. Мен ошону айтайын дегенимде, мынчалык узак убакытта дем алыш бергенине мен өкүнүп атам да. Азырчы эмнеге жаш балдар? Мен врачмын дейт, алар баягы эмеде отурган балдар. Дежурный болуп. Мына эме докторлар жок. Деген менен дарыгерлер тургундун бул айткандарын четке какты. Наристе нөөмөтчү дарыгердин көзөмөлүндө экенин кошумчалады. Гүлзада Төрөбекова, Аклай Карабаева, Турсунали Нуралиев, регион. Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү аз болгондугуна байланыштуу көз-кыш мезгилинде электр энергиясынын үнөмдөө тапшырмасы коюлган. Бул боюнча Баткен облусунда да түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Абоненттер электр энергиясын колдонуу эрежесине ылайык 2 же андан ашык тиричилик техникасын бир эле учурда иштетүүгө жана электр жылыткычтарын пайдаланууга уруксаат берилбейт. Кененирээк кийинки материалда. Кадамжай электр тармактары ишканасы күз-кыш мезгилдеринде электр энергиясын үнөмдөөнү өз кеңсесинен баштаган. Кубаттуулукту көп пайдалануучу жылытууч аймандары өчүрүлүп, анын ордуна электр энергиясын аз коротуучу печкаларга өтүштү. Ушундай эле талаптар райондогу бардык электр пайдалануучуларга тийиштүү дешет электр кызматкерлери. Өзүбүздө коюлган кондиционерлерди бардык кабинеттеги ушуларды биз апломбировать этип өчүрүп атабыз. Мындай кылып туруп апломбировать этип бардыгы жумушчулар, бардыгы билишеттер, бардыгы үнөмдөшүп ататтар. Азыр кондиционерди өчүрүп койгон болсоңуздар, неме жандырып атасыздар? Бизде мындай жылыткыч печкаларыбыз бар. Ушуларды. Булар электр энергиясын аз алат булар. Электр энергия аз алат булар. Бүгүнкү күнгө районго бизге 846 000 киловатт лимит берилген, суточный лимит да. Азыр 7 күнгө уже 1,5 миллион киловатт саат ашыкча колдонуп атабыз да. Уже күнүмдүктү күнүгө алып эсептеп атабыз. Лимитти сактоо жолуну биз элдерге алдын ала түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнбүз. Жана эсептүү мүрчөктөргө деле электр энергиясын үнөмдүү колдонуңуздар, керек эмес маалда ашыкча жарыктыктарды өчүрүңүздөр деп электр энергиясы үнөмдөлбөсө кыш мезгилинде такыр эле жарыксыз калуу коркунучу турат. Мындан улам электр жарыгын зарыл учурда гана пайдаланып, жарыктыкка гана колдонууну сунушташууда. Ал эми турак жайларды, ишканаларды жылытууга уруксат берилбейт. Негизи туура эле, энди кыргыз элиге өкмөткө ушу пайдалуу болсо туура эле. Көмүр жагабыз. Электр энергияны только эле ушу телевизорго иштетебиз, телефонго зарядтаганга. Биз үчүн электр энергияны үнөмдөө удобно эле, себеби дегенде бизде газ бар, көмүр бар, печкага жагабыз в основном кышта. Учурда электр кызматкерлери атайын текшерүү иштерин жүргүзүшүп, электр жылыткычтары өчүрүлүүдө. Мындай чектөөлөр ооруканаларга, билим берүү мекемелерине коюлбаганы менен сарам жалдоо пайдалануу боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Жалпы ушу электр ачак сценарий койгон Баткен
филиалынын кызматкерлери тарабынан ошол лимитке отуруу максатында 3 фазалуу калк керектөөчүлөрдүн арасында иш жүргүзүп жатабыз бүгүнкү күндө. Ал жерде барып, элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, электр энергиянын жылуулукка эмес, электр энергияны такай ошо жарыктыкка, күнүмдүк керектелүүчү шаймандарга гана иштетүүсүнү эскертип, ошол эгерде отопление иштетип аткандарны өчүрүп, чекеден аплан бүртетип кетип атабыз. Баткен облусунда жалпы 108 миңден ашуун электр энергиясын калк керектөөчүлөрү бар. Мындан сырткары 8 миңге жакынын мекеме ишканалар түзөт. Облуска суткасына 3 миллион киловатт саат электр энергиясы берилсе, 500 миң киловатт саатка жакын электр энергиясы ашыкча пайдаланылып жатат. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу. Президент Садыр Жапаров Кемин районуна болгон иш сапары учурунда талкуу жаратып жаткан электр энергиясы боюнча түшүндүрмө берип, 30 жылдан бери бул тармактын тамтыракайын чыгарышкандыгын, муну калыбына келтирүү оор процесс экендигин белгиледи. Кризистен чыгуу үчүн учурда иштер жүрүп жаткандыгын, буга карабай карапайым калк үчүн тарифти көтөрбөй туруу чечими кабыл алынгандыгын ачыктады. Теманы кабарчыбыз улантат. Президент Садыр Жапаров Кемин районуна болгон иш сапары учурунда энергетика жана суунун тартыштыгы маселесине токтолуп, аталган тармактагы көйгөй акыркы 30 жылдан бери топтолгонун белгиледи. Мамлекет башчы энерго тармактагы кыйынчылыктарга карабастан ал энерго колдонууну чектөбө жана электроэнергиясына тарифтерди жогорулатпоо тапшырмасын бергендигин маалымдады. Проблема суу биздики, электр энергия. Бирок ошого карабастан мен талап коюп атам. Светти өчүрбөгүлө. Элге мына 77 тыйын менен калтырдык, билесиздер өзүңүздөр. Тоген казыналарын казган тармактарга көтөрдүк. Элдин светин 77 тыйындан көтөрбөгүлө деп мен тапшырма берип, мен аягында. Ошо менен көтөргөн жокпуз. Көтөрүш үчүн биз пенсия пособияларды, эмгек акыларды көтөрүп туруп, андан кийин анан көтөрсөк болот деди. Саясаттануучу Жылызбек Турганов бүгүнкү күндө энергетика тармагы оор абалда экендигин, ага карабастан президент элдин жашоо турмушун эске алып, тарифтерди жогорулатпоо чечимине баргандыгына токтолду. Ошол эле нарын дейбизби, алай дейбизби, башка жерлердеги толуу аймакта ошол 0,77 тыйын бойдон эле калды. Ошону айтып коюш керек. Бул деле жакшы нерсе азыркы күндө. Себеби Кыргызстан азыр кризистик бир эле биз эмес. Азыр дүйнө жүзүндөгү бардык ошо баягы коронавирустун негизинде бантип кризистик мамиле болуп атат. Ушундай акыл-кубал болуп атат. Ошого байланыштуу биз азыр ушундайга барып, элдер кыйналып турса дагы, энергия системасы дагы ушунчалык оор кырдаал келип турса дагы, бааны көтөрбөй турганы бул туура эле. Жашоочуларда энергетикалык кризистен кабардар экендигин, маселе этап менен ишке ашса деген пикирлерин билдиришти. Жөлөк пулдар жөндөлгөндөн кийин гана бул маселеге кайрылуу чечимин туура көрүшөт. Элдерге пока көтөрбөгө тим эле эл ыраазы болуп атат. Ушул жагы бизди аябай сүйүндүрүп атат. Кымбат президентибиз ушу чектөө жок. Быйылкы кыштан аябай коркуп аттык эле. Президентибиз айткандан кийин санабыз кичине тынчып калды. Все-таки элибизди, жерибизди ойлоп атат. Өзүбүздүн жерибизде жашап атабыз, өзүбүздө суу бар, кең байлыктар толтура. Анан жакшы жашашыбыз керек, ошону эле каалаймын. Жапаровдун айтымында бүгүнкү күндө өлкөдө бир нече ГЭСтин курулушу башталды жана 2025 жылга энергетикалык каатчылык жоюлат. Ошо менен мына 10 чакты ГЭС, азыр кичи ГЭС, орто ГЭСтер башталды. Өкмөттө өзүбүз да баштап атабыз. Таласта мына Бала Саруу ГЭСин, Камбар Атанын 2-нчи агрегатын киргизебиз. Каракөл ГЭСин куруп баштайбыз жакында. Күндөн энергия алган станцияларды курабыз, шамалдан алгандарды курабыз. Мына азыр балыкчы тарапка ошолордун долбоорлору жүрүп атат. Кудай буйрса алардын да ачылышын кылып калабыз эмдиги жылдардан. Мышылниктер бар болсо, алтын кен өздөрүндүргөн булардын тарифтерин этап менен тепкичтей кылып көтөрсө болот деп ойлойм. Эл менен жолугушуу учурунда мамлекет башчы алдыдагы шайлоо маселесине токтолду. Парламентти иллюстрация кылуу, жаңы таза адамдарды алып келүү элдин тандоосуна жараша болоорун түшүндүрдү. Эскилер келип атат деп эч бир аларды мындай неме кылып жектебегиле. Анткени өзүңөрдүн колуңарда турат. Мурдакыдай партия менен түзүп туруп 120 кишини түзүп, алдыңкы 5-тик, 10-дук, 20-лык деп орун саткан жок мында. Эгер ошол талапкерге ичинен добуш берсеңиз өтөт. Бербей койсоңуз өтпөйт, келбейт. Эскиби, чим керекпи, башкасы өтпөйт. Добуш бербей койгула болду. Абалга көз салган саясаттануучулар, эксперттер жана байкоочулар бул эскертүүнү колдошту. Президент кайсыл бир партияга жан тартып, колдоо көрсөтүп жатат деген кептер суу кечпээрин белгилешет. Президент Садыр Нуркозович бүгүнкү шайлоонун таза өтүшүнө чоң чакырык таштады жана чоң демилгени баштады.
Бұл демилген алкагында жөнөкөй карапайым жаран болобузбу, кандай болбосун, биз ошол президентибиздин койгон талабы жана чакырыгы менен биз дагы кайдыгер карабай салым кошуш керек. Сайлоо, таза эл, таза журт, таза бала карасы менен өңүбүз дагы, көңүлүбүз дагы, пейилибиз таза болгондой кылып, жакшы шайлоого катышайлы. Өлкө жетекчисинин тапшырмасын аткаруу үчүн күч түзүмдөрдө активдүү иштешүүдө. Эгерде шайлоо мыйзамдарын ким буза турган болсо, баары бирдей жооп тартылат. Милицияң болосуңбу, прокуратура болосуңбу, администрация болосуңбу, баары бирдей тартылат. Анткени биздин максат азыркы административдүү эч кимге жол бербей, пайдаланууга, анан кийин добуш сатып алганга мүмкүнчүлүк бербей. Аны тыйышыбыз керек. Президент белгилегендей шайлоону таза өткөрүүгө кызыктар эмес күчтөр болсо, анын ээлеген кызматына карабай жоопкерчиликке тартылары тиешелүү органдар тарабынан да эскертилүүдө. Алтынбек Бектуров, Калыс Өмүралиев, Регион телеканалы, Бишкек шаары.